Баарыңарга салам! Бүгүн «Апокалипсис» киносун кыска тилинде айтып берем. Сиздер болсо лайктарды жактап басып тургула. Анда чай коюн барбы, кумшекер барбы? Андай болсо кинону баштайлы. 1517-жыл. Булар жапайы чочкону капканга салып аткан кез. Токойдогу мая уурусу аңчылыкка чыгып, тамагын бөлүшүп отурган кезде жол жүрүп бараткан дагы бир ууруга жолугат. Аларды көрөр замат душманын көргөндөй эле куралына кол сунган баласын көрүп, уруу башчысы колунан кармап, аны токтотуп, экинчи ууруга карап: «Бул токой меники, менден кийин уулум аңчылык кылат», — деп өзүн тааныштырат. Алар болсо ойлонуп туруп, өздөрүнө конуш издеп баратканын айтып, олжолорун алмашып, өз жолу менен кетишет. Алардын көпчүлүгү кара картаң, балалуу, алсыздар эле. Кийин атасы баласынан: «Сен эмнени көрдүң?»